Бүгүн, 29-ноябрда, УКМКнын Кара Кулжа райондук бөлүмчөсүнүн жаңы имараты пайдаланууга берилди. Имараттын ачылышына Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев катышты. Ачылуу аземинде атайын кызматтын өздүк курамы жана УКМКнын ардагерлери, президенттин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү болду. Саламатсыздарбы, жолдоштор! Жаңы имаратта кызматкерлер үчүн заманбап шарттар түзүлүп, эс алуу каанасы каралып, тийиштүү кызматтык жабдыктар менен камсыздалган. Камчыбек Ташиев жаңы имаратты толугу менен көрүп чыгып, улуттук коопсуздук кызматкерлеринин кызматтык милдеттерин аткаруу багытындагы талаптарды эскертип өттү. Коррупцияга каршы күрөш, уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөш, коомубуздун арасындагы терс көрүнүштөргө каршы күрөш — баардыгы силердин мойнуңарда. Мен бир маселеге токтолуп кетейин, бул уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөш боюнча. Уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөш бул мамлекетибиздин баардык жеринде бирдей жана мыйзамдуулук негизинде жүргүзүлүш керек. Жалпак тил менен айтканда, мамлекетте жүргөн бандиттер эч качан башын көтөрбөш керек. Кайсыл жерде болбосун, кайсыл учурда болбосун, баардык жерде биз аларга толук мыйзам негизинде жазасын берип турушубуз керек. Коомубуздагы ар бир адам билиш керек. Биздин мамлекетибиз эркин мамлекет. Биздин мамлекетибиз эркин жүрсө болот. Биздин мамлекетибизде коркпой жүрсө болот деген түшүнүктү биз киргизишибиз керек. Кайсыл жерде, кайсыл райондо, кайсыл шаарда эгерде уюшкан кылмыштуулуктун мүчөлөрү баш көтөрсө, демек, ошол жердеги биздин коопсуздук кызматынын кызматкерлери начар иштеп аткандыгынын белгиси болот. Муну эсиңиздерге түйүп алыңыздар. Бул боюнча мен өтө катуу көзөмөлгө коемун. Мындан ары дагы ушул убакка чейин көзөмөлгө коюп келгенмин. Дагы да билиңиздер. Бир дагы кылмышкер айрыкча көчөдө жүрүп мына элди коркуткан, же болбосо мына ишкерлерди коркуткан, же болбосо кайсыл бир деңгээлде ушул мамлекетке зыян келтирип аткан кылмышкерлерди жазалоо түздөн түз силердин милдетиңер. Жана мен ушуну талап кылам силердин алдыңарда. Булар жаңы. Ысык экен, батарейка ысык. УКМКнын Кара Кулжа райондук бөлүмчөсү буга чейин эскилиги жеткен имаратта иштеп келген. Атайын кызматтын ардагерлери мамлекет тарабынан көрүлүп жаткан камкордуктарга жараша учурдагы кызматкерлер дагы татыктуу жумуш алып барышы керектигин белгилешет. Бул жердеги улуттук коопсуздук комитетинин бөлүмчөсү 73-жылдары түзүлгөн. Да, жаңы башкарма келгенден бери биздин улуттук коопсуздук комитетинин райондогу, шаардагы, областтык бөлүмдөрдү, башкармалыктар, имараттары бүт баары жаңыланып атат. Бул өтө кубандырат. Шарттар аябай жакшы. Эми шарт жакшы болсо, анан кызматкерлер бүт баардыгы үй менен камсыз болгон болсо, иштеш гана калат да. Значит, талап кылып туруп, ошол иштин жыйынтыгын талап кылса, ошого ылайык толук акысы бар жетекчиликтин. Азыр эми жаңы сотрудниктерге, азыр иштеп аткан кызматкерлер жалаң гана иш жыйынтык бериш керек. Баардык мамлекеттин коопсуздугун өзүнө тапшырылган жерлерде, территорияларда ошону. Камсыздаш керек да, ошол эле. Анан калган шарттарды баары жетекчилик түзүп койду. Уже ушу 90%тен ашып кетти да. Мындай эч качан болгон эмес. Бул Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан бери 31 жыл өткөн болсо, мындай шарттар түзүлө элек болчу. Ассалому алейкум, ата, кандай, жакшыбы? Жакшы жүрөсүзбү? Жакшы, рахмат, жакшы. Өзүңүз кандайсыз, жакшы жүрөсүзбү? Алланын, рахмат. Рахмат, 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 келиңиз. Оңурум эсин, бала чакаң менен эсен бол, эли юртуң менен, урук тууганың менен, колу коңшуң менен, жар жамаатың менен эсен бол. Алла таала нетсең тең кабыл кылган болсун, өмүрүң берсин. Иштей бер, ишиң ийгиликтүү болсун. Карасында жогото бер, балам, ошолорду камап камап тустура бер. Угуп атат, телевизордон көрүп атам мен. Ишиң ийгиликтүү болсун, балам, ден соолугуң болсун. Амин. Акылай Кырабаева, Замирбек Тойчубаев, Регион телеканалы, Кара Кулжа району.